Ак калпак кана, кыргызым, калкыбыз? Азапты гана тарттык жалпыбыз. Кан какшап кыргыз калкыбыз, кайгыны тарттык жалпыбыз. Зар кылган элди дарыга залымдардан айрылбай, алымдардан айрылдык. Казынаны тоногон, капчыгына шологон капырлардан айрылбай, баатырлардан айрылдык. Же тобулас кыргызды жегендерден айрылбай, кыргызга кызмат кыламын дегендерден айрылдык. Канча миллиард жеп алган гамандардан айрылбай, ак эмгек кылган элимей, эки арман адамдардан айрылдык. Апат менен күрөшүп, а дүйнөңө кеткен жандардын бүгүн азасына тартып кайгырдык. Эгемендиктен бери карай эки арман эзилип гана келдиң, эл далай. Сары алтын, күмүш кенге бай, сатылып кетти жер далай. Кум төр жер үй баш болгон кургуйга эле кетти кен далай. 30 жылдын ичинде ордосун элдин бүлүнтүп саткан башчыңы шайлаппыз. Кыргызды тоноп, чет элге качкан башчы шайлаппыз. Эл көйгөйүн укпаган, эл кыдырып чыкпаган, үй бүлөлүк бийликтин үстү үстүнө мыктаган, коомдун укпай уктаган, кошоматчы каңыктаган, мамлекетти карызга малган башчыңы шайлаппыз. Грант, карыз алганга балбан башчы шайлаппыз. Чек араны көрбөгөн сокур башчыңы шайлаппыз. Коңшудан коркуп олтурган кокуй башчы шайлаппыз. Кенедей сомго кызыгып, кыргызым, келечекти жайлаппыз. Жогорку Кеңеш жагына, ошол жорулардын тамына, калк тойлобой каникул тарагандарды шайладык. Башка чапсаң жаңырган барабандардын шайладык. Деңгээли биринчи класска барабарларды шайладык. Чет өлкөдөн абийири төгүлгөндөрдүн шайладык. Сүйлөтүң адам өз айбан сөгүнгөндөрдү шайладык. Кийимин ырын кыргыздын билбегендердин шайладык. Үч сөзүндө беш ката сүйлөгөндөрдү шайладык. Базарчы, бандит, кылмышкер, эки арман барксыздардын шайладык. Намысы жок, ары жок нарксыздарды шайладык. Алдар көсө чоңдоргой дагы элең алданып эле келебиз. Кашайтып алдап кетти деп, кайра карганып эле келебиз. Ордосу кыргыз калкымдын оңоло турганы кез келер. Жосуну жаман бул чоңдор жоголо турган кез келер. Күн түшсө чыдап көтөргөн, эй, күчтүү бир кыргыз бар болгун. Түгөнгөн сайын түтөгөн түптүү кыргыз бар болгун. Кырсык оору баспасын, кыргызды Кудай сактасын. Жаман бир оору баспасын, кыргызым, жалпыңды Кудай сактасын.